Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Торпоктан бериңиздер, сорундан бериңиздер. Жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес, балбандар, биз бүгүн Баткен областынын Айдаркен жергесинен салам айтабыз. Айдаркенде мына балбандар чапкан тектүү Жалал Абадтан чыккан бир жакшы ат сатылат экен. Төлөш балбандан сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Кубан Алла кабыл. Менин жанымда турат, маалыматты берет. Аздаган балдар ошентен күчтүү полвондор, полвон болсун. Сиздер менен чогуу уксак. Полвон, ассалому. Жашаң, палбан, сорундар кулук болсун. Миңини бердиңиздерби? Жаныш Айстин 1000 сому байдын серкесиге Төлөш балбан өзүнүн аты менен таза жеткизди. Мурза линиялуу деп калдык. Эми көрүүчүлөргө кичине маалыматыны жакшы жеткирип өтсөк. Бизден алыстабаңыздар. Эми мына мүчөлөрүн тарта токтотчу, мындай туруп турчу, бүт кабактары келишкен бир сурат экен жаныбар. Канча жаштагы ат эми бул? 2019да жазга 6 жашар. Жазга 6 жашар. Узундугу узун экен. Үстүлөрү толо мындай секин бастырчу, үстүлөрүн тартайлы, мындай чаткаяктарыны. Мынакей, Жалал Абадтан чыккан. Жалал Абадтын кайсы жеринин аты эми бул? Жалал Абадтан, Комсомолдон, Толкун аканын сураттын баласы. Жалал Абад, Комсомол, сур аттын баласы. Сураттын. Түз баласы. Ооба. Мына. Соктогу генералдын үкасы болуп калат. Соктогу баягы Сухроген генералдын үкасы. Бир линия экен да, линиялуу экен да бул ошондо, а? Баягы Тарелдин аты 47ге сатылган Тарелдин атын үкөлөрү да ошо. Мындай. Былтыр бир көгүнү 10 000 долларга саткан. 900 000га. Онда бул ошондо линиялуу экен да, мындай таза кандуу. Породасы кандай болуп калат булардыкы? Кыргыз жылкы. Таза карабайыр. Таза. Демек, алуучулар ээсинен мындай линиясын тактап ала берет экен да. Легендарлуу аттын линиясынан буюрса. Мына көрүңүздөр, туяктары таза. Таза, таза. Аттын бою канча чыгып калат эми бул сур аттын? Бою 1,65. 65. Өлчөп ала берет 1,65ке. Аттын эми келгенине канча болгон Жалал Абадтан? Былтыр келген. Былтыр келген. Эмелери кандай? Сорундары, жароолору кандай жарап атат эми мына Айдаркен улагына, Баткен улактарына? Видеолору бар, кошуп коебуз да. Видео далилдери бар демек. Чоң сорундарга, торпокко таштагандары бар. Чоң сорундарга да таштап жүрөт. Ат мындай жаш баланы да миндирип эме кылбайт экен, а баягындай жаман өнөрү жок окшойт. Кличка коюлганбы атка? Кличкасы Сур деп эле. Сур деп эле. Ошол эле линия, ошол эле сур ат. Тени башына жебичине жооп берилет. Азыр улактар болуп атат. Күндөрдө улактар болуп. Ушул күндө улактар болуп атат. Текшерип ала берет улакка, салып туруп. Салып көрүп ала берет. Ат жакпаса кете берет. Мындай салып көрүп, эми кириши чыгышы кандай, полбон, баягындай атка? Силерде эми канча атка чейин жыйын болуп атат азыр быйылкы улактар? Энди 200-300 ат болот улакта. Бир 300 аттын тегереги деп коелу, а? 300 атка чейин мындай какканда киреби? Какканда барат. Какканда ойлогон жерге жетсе болот. Жетет. Видео далилдери дагы бар. Бар, видеолор бар, кошуп коебуз. Элден дагы сурап ала берет, колу Элден сурап ала коңшудан, берет. полбондардан дегендей, э? Бар, сурай берет. Тааныштар болсо чалып сурасың да. Эми мына көрүңүздөр, тени башына улакка таамай ат издегендер, мындай линиялуу кара байырдын тазасын издегендер байланышасыздар. Эми бул сураттын баасы айтылабы? Баасыны 900 000 дейбиз. 900 000 сом, сомго айтылат. 900 000 сом. Сүйлөшөбүз. Линиясыны баягындай сүрүштүрүп ала берет, а таза кандуу, таза линиялуу. Номерлер кайсы номерлер менен байланышат эми? 0777. +996 777. 19. 19. 11. 11. 85. 85. Укам, кичине мындай жылуулорун көрсөтүп койбойсуңбу, кичине буруп, буроолорун дегендей. Мына азыр карда сиздерге болушунча жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Мына жылуулорун дагы көрүңүздөр. Жаш балдар дагы кире берет, бир баланы улакчы кылат буюрса. Үстөгү бала чабып атат. Өзү чабып атабы? Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар, баасы айтылды, номерлерди экранга дагы жазып калтырдык. Сурат жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланыша бересиздер. Полбон анда соодага береке берсин. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.